Так, дорогие друзья, сперва на русском я хочу про машину рассказать. Так, продается Kia Rio, год выпуска 2017 года, 1.6 автомат. Машина в очень хорошем состоянии. Кто хочет покупать, внимательно смотрите. И цену буду сразу сказать: 850 тысяч. Хороший торг, хороший покупатель. Машина хорошая, бодренький. Цвет белого цвета, не бито, не крашено, все родное. Продолжение будет на кыргызском. Дорогие подписчики, пишите комментарии на русском, на кыргызском, на узбекском, на таджикском, на китайском. На каком языке лучше понимаете, пишите комментарии, я постараюсь вам было приятно, понятно. Я стараюсь для вас все. Продолжение дальше на кыргызском. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү! Кезектеги дагы бир машинаны сиздерге көрсөткөнү аттанып турабыз. Kia Rio, 2017 жылгы. Чоң тойго, таксиге, бар жака орто автоунаа деп ойлойм. Кимде ким машина издеп жаткан болсо, тааныштарыңыздар жана башка дегендей, лайктан басып, комментарий хороший только, и машина алам дегендерге бөлүшүп туруңуздарды өтүнөбүз. Так, антеннасын жулуп кетиптир. Сразу минустардан баштайлы. Бир аз неме бар экен, летнийлери кандай, билбейм. Арты барабан экен, тышкы көрүнүшү. Дискасы жакшы экен, жакшы, жакшы. Зимний бар экен, айткандай эле зимний. Внутренний салон, мне кажется, очень хороший, чистый, ухоженный. Надо будет чехол одевать, и все остальные, все в порядке. Дальнейший будет. Пробег 146 725. Вроде скрученный, не скрученный. Объяснил. Не знаю, родной вы деп сурасам кечээ. Подписывайтесь на наш канал. ДТП не участвовал. Так. Светильник работает. Запаска есть. Бар экен. Задняя сторона машина не битая, не крашена, все родное. Бар экен, дворникти жылыткычы бар экен. Вот так, ребята. Дальше на кыргызском будет. На кыргызском, на кыргызском, на кыргызском. Что-то много, да? Коробка автомат. Дорогие друзья. Сиденьянын жылыткычы бар экен. Курилкасы экөө тең иштейт экен. Кондиционер бар экен. Климат контроль. Полный комплектация деп сүйлөй берейин. Так, жайнамаз бар экен. Так, чехол кийгизет экенсиздер, туугандар. Чехолу бир аз эме болуп турат экен. Материалдары бирок, көрүп турасыздар, таптаза боюнча экен. Ковриктери деле бар экен, жууп тазаланбай эле, как оно есть, тартып жатабыз. Так, арткы казанды көрсөтөбүз. Жылы 2017. Пробегди айттык. Ага. Так, казаны чисто. Жакшы экен. Баасын сразу айтып өтөйүн. Баасын сүйлө, сүйлө деп аткан болсоңуздар керек. 850 миң дейт, торг бар дейт. Сүйлөшөбүз дейт ээси. Кийин көрсөңүздөр болот. 1.4 ПТСте жазылыптыр, 1.6 двигатель коюлуптур. Мотор азыр жүрүп турат. Тынч эле иштеп турат. Өзүңүздөр дагы келип көрөсүздөр, байланышасыздар, телефон номерин калтырабыз. В принципе, машина достойный эле го дейм. Бизге кызматтар боло турган болсо, туугандар, кайрыла бересиздер. Май жейбитпи, жебейтпи. Текшересиздер. Ошол 850 000, торг бар. Байланышып, таксиде бүт даяр экен. Мына коебуз. Так. Ушундай, туугандар, чалып, байланышып, тез алып коюңуздар. Издегендер болсо, өтө жакшы машина. Мотору боюнча 1.6 коюлганы менен переоформление эч кандай немеси жок эле болот экен. Ключу простой экен. Так, ушундай. Арткы сиденьяларын көрсөттүмбү, көрсөтпөдүмбү? Ручной. Эшиктери дагы жакшы ачылып жабылат экен. Биз менен бирге болуп туруңуздар, туугандар. Лайки, лайки, лайки только.